Парламенттин бүгүнкү отуруму Белизден келген документтер боюнча талкууга айланып кетти. Максим Бакиевдин офшордук компаниясынын Альфа Телеком ишканасындагы акцияларын сатууга аракет кылган деген ата мекен фракциясынын депутаттары трибунаны пайдаланып саясий билдирүү жасашты. Ага жооп кайтарылып, кайма айтышуулар да орун алды. Канты эле мен Бакиев менен душман аны менен сүйлөшөй. Мейли ниетин бузулуп сүйлөштүн дейлик. Конституциянын атасы заслуженный юрист. Канты эле анан өзүм барып колумду коюп паспортумду берип офшорго өзүм атман. Фирма чай. Мейли мен тентегирак болоюн. Юстиция министри менен ген прокурор мен артыма эрчип барып тиги барып ошол жерден тиги өзүлөрүнүн фамилиялары менен офшор ачабы. Эми менин сиздерге кайрылуум. Биз дагы жөнөтүп алганыбыз болбойт. Келгиле депутаттык комиссия түзүп иликтейлик. Интерполго кайрылып чын эле жана атасы алган адамдар офшорго компания ачыктырбы, ошол жакка барып текшерип келсин. Биз макулдугубузду берип ишеним катын берейлик. Ким күнөөлүү болсо жазалансын. Тергөө иштери башталып калса, азыр ал боюнча маселе жок да, тергөө иштери башталып, жөн эле териштирүү иштери болот да. Анан тергөө иштери башталып калчу болсо, анан ошонун жыйынтыгы менен бул аныкталат го. Дайыр кыргызда бир жакшы макал бар. Өмүрбек Чиркешевич, мында кап болбоңуз. Уру тойгончо жеп, өлгөнчө карганат деген сөз бар. Андан көрө ушул жерге чыгып каргангандан көрө ушул прокуратурага барып туруп, түшүнүктү берип туруп, өзүңүздүн укугуңузду ошол жерден коргобойт белеңиз. Мен карганган жокмун. Эми бул ким эми жооп бере турган акыйлашып? Мен президенттин өкүлүмүн. Президент өкүлү болсоң эмне кылайын? Регламентте бар бекен. Бар. Дегеле ушул парламентти, парламенттин башын жута турган ушул саясий интригалар болот. Үшүнтүп саясий куралга айланып атабыз. Эгерде чындыгыңар бар болсо чыгып туруп маалымат борбор бар да ошол жактан айтып бергиле. Бирок Кыргызстанда эл билет да кимдин рейдер болгон, кимдин мародер болгон ачыттын артын сугут жалайт деп коет Кыргызда. КГБдан сурайбыз обязательно. Далилдемесеңиз жооп берет. Жооп бериш керек. Иликтегендер дагы эгерде ачык айкын иликтебесе алар да жооп бериш керек. Фальсификациялал документтер. Фаттасованыйбы же матрешка гейтпи анын баардыгын убакытта тастыктайт. Мегаком боюнча талаш тартыш кылып атат, бирок бир нерсени чындыкты айтып коюш керек. Ким сатты, ким сатты деген же ким сатууга жол ачты деген маселелерди ушул жерде талкуулап атат. Мен билгени Мегакомдун азыр түрмөдө отурган генералдык директору Мурзалиев Азамат деген жигит генерал директор болгондо Мегакомго 100% Мегакомдун 100% мамлекеттик болуш керек деп сотко иск берген экен. Мына ошол биринчи кадам жасап чындап эле мамлекет үчүн күйгөн экен, бүгүн кайда турат? Айрым прокурорлордун аракети мененби жыгылса бүгүн түрмөдө отурат. Балким ошону да касып көрсө бир нерселер чыгыш ыктымал деп ойлойм. Чында жаңы Өрбек Чиркеш айтканда 2005 жылы мен да адна мандатныйдан шайланып келгенде бул окуя күйөө болгом да, жана матрешка гейт менен күйөө болгом бул маселе боюнча. Эми мен ойлойм, бул болсо бүгүнкү мындай парламентте 6 партиянын 1 партиясы элдин добушуна ээ болуп келгенден кийин ошол партиянын лидерине өтө мындай чоң күнөө коюлуп аткандан кийин чоң күнөө коюлуп атат. Ошон үчүн менин сунушум мындай да, мен билбейм ким кайсыл тарап туурадыр. Аны болсо баардыгы жана следствие аныктайт да, следствие аныктайт. Бирок бул чоң күнөө. Мегакомду силер билесиңер. Мен болсо биринчи вице премьер министр болуп турган кезимде деле ошондо Силичти коргогондо билебиз ким прокуратура ким жетектеп турганын. Билебиз Мегакомдун аркасында ошондо спикер болуп мына Чынай Акыншевдин ордунда отурган адам келип алып туруп россиялыктардын депутаттарын келип туруп жерде пресс конференция бергенин билебиз. Менин аркаман ошондо комиссия түзүп туруп мени күнөөлөгөн, биринчи вице премьерди күнөөлөгөн урматтуу депутаттар. Россиялык компания офшордун өкүлүн комиссия киргизгенин да билебиз. Менин сунушум мындай Чынай Акыншевич. Сиз жаңы туура айтып кеттиңиз протоколго. Мен да сизди жакшы түшүнүп атам. Бирок баардыгыбыздын өмүрүбүз өтөт. Бирок чындык чындыктай болуш керек. Кыргызстандын тарыхы курулуп атат. Демократия жолдон биз кетпешибиз керек. Биздин саясий оппонентибиз көз карашы туура келбесе да, бирок ал тарапта чындык болсо биз ага турушубуз керек. Ошон үчүн Чынай Акыншевич менин сунушум. Күнөө болуп аткандан кийин келгиле жана ГКНБнын төрагасын
Абдил Сегизбаевты чакырайык, генеральный прокуратураны чакырайык. Келгиле алар бизге айтып берсин. Ошол документтер кандайча келди, ошол документтерди аныктап туруп, анан дагы мен Өрбек Чиркештин сунушунда колдойм, депутаттык комиссия түзүп туруп, өзүндө изилдөөдү жүргүзөйүк. Ошону доош кылып койсоңуздар, рахмат. Доош берүүнүн жыйынтыгында Улуттук Коопсуздук комитетинин төрагасы Абдил Сегизбаев менен башкы прокурор Индира Жолдубаева парламенттин түштөн кийинки отурумуна чакырылды. Элизат Эркентур, Алтын Каныбек уулу, НТС.